Акыркы мезгилде өлкөдө табият кырсыктары күч алып, адам өмүрүнө коркунуч жараткан учурлар көп катталууда. Тийиштүү мекемелердин мындай кырдаалдарга болгон даярдыгын премьер-министр Сооронбай Жээнбеков жеке көзөмөлүнө алды. Учурда өкмөт башчы жумушчу сапары менен Жалал Абад облусунда жүрөт. Бүгүн өкмөт башчы өзгөчө кырдаалдар министрлигинин облустагы бөлүмүнүн өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу боюнча жүргүзүлгөн иши жана даярдыгы менен таанышты. Ошондой эле бир катар инфраструктуралык жана социалдык объекттердин абалы жана курулушунун жүрүшүн көрдү. Кененирээк Сейил Карыбекова айтып берет. Жалал Абад шаарындагы номер 18-чи Манас миң орто мектебинде 200-дөн ашык окуучу билим алат. Жылдан жылга балдардын санын артып, жаңы мектепти куруу зарылчылыгы келип чыккан. Премьер-министр Жээнбеков өлкө башчысы билим берүү жана медициналык объектилердин курулушуна өзгөчө көңүл бурарын белгиледи. Ал эми 6-чы мектептин курулушу 2015-чи жылы башталып, дагы эле аяктай элек. Балдар көп жылдан бери коңшу мектептин имаратында билим алууда. Быйыл баштай эле анан быйыл эле баардыгын бүтүрөбүз дебейбиз тургандар. Бир башта берели Куда кааласа, башта берели. Баштагандан кимтен колдон келесинче. Мындагы номер 6-чы мектебибиз авариялык мектеп деп өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан бүтүм чыккандан кийин биз бул мектепте окуп аткан окуучуларыбызды шаарыбыздагы номер 7-чи мектепке которуп, ал жерде азыркы мезгилде биздин окуучуларыбыз окуп жатат. 37-чи жылы курулган бул мектебибиз, 1937-чи жылы. Ошодон бери жакшынакай абалда болгон, бирок кандайдыр бир жаратылыштын себептеринин натыйжасында ушундай жаракалар пайда болуп, ошонун негизинде жаңы мектепке муктаж болгонбуз. Аймактарды өнүктүрүү концепциясына ылайык Жалал Абад шаарынын инфраструктурасын жакшыртуу каралган. Өкмөт башчысы Сузак районунун Тайгараев жана Төш Кутчу айылдарын бириктирген жолду көрүп чыкты. Жергиликтүү тургундар билдиргендей, жолдун учурдагы абалы өтө начар болгондуктан жол кыймылы улам-улам үзгүлтүккө учурайт. Жээнбеков транспорт жана жол министрлигине маселени көзөмөлгө алып, ылайыктуу сунуштарды киргизүүнү тапшырды. Ошондой эле премьер-министр Жалал Абаддагы Барпысейил жана Токтогул көчөлөрүнө асфальт төшөө долбоорлору менен таанышты. Шунча сабыр кылып жүрдүк дагы. Шунча алдырабыз. Анан бул бүтүрбөйбүз. Рахмат сиздерге. Мына министр айтты, сөзүн берди. Рахмат. Быйыл Жалал Абаддыктар үчүн калаанын борборуна жер астында өтмөктүн салынышы жаңылык болот. Анын узундугу 31, туурасы 6 метрди түзөт. Эгерде бул өзү ишке кирип калгандан кийин мына көрүп атасыңар, шаардагы мындай терс көрүнүштөр болбойт. Биздин жүргүнчүлөргө, биздин шаардын тургундарына, ошондой эле областтын тургундарына, конокторго дагы аябай жакшы шарт түзүлөт. Мына Ленин көчөсүн көрдүңөрбү? Бүт пробкалар жок болду эле, единственный ушул жерде калды эле. Мына бүгүн бул дагы Куда кааласа чечилет. Өкмөт башчынын сапарынын негизги максаты өзгөчө кырдаалдар жерлерине баруу. Ал Благовещенск айылындагы 4-чү дамбанын курулушун жүрүшү менен таанышты. Тынбай жааган жан 6900 метрлик дамбанын 360 метрин жууп кеткен. Анын кесепетинен 150 турак үй менен 250 гектар суугат жер суу алдында калып калышы ыктымал. 19 жерде кооптуулук чаралды. Тагыраак айтканда ошол биздин дамбаларыбызды жирип кетүү коркунучу пайда болду. Алдын алуу иштеринин натыйжасында, биздин өз учурунда көрүлгөн чаралардын натыйжасында турак жайларга жеткирбей кармап калалдык. Ал арада Сузак айыл аймагында дамбаны ашар ыкмасы менен кура башташты. Дамбанын 152 метрин жууп кеткенден улам 240 үй суу алдында калуу коркунучу жаралган. Премьер-министр тиешелүү мамлекеттик органдарга реконструкция иштерин жүргүзүү үчүн бардык керектүү курулуш материалдар менен убагында камсыз кылып турууну тапшырды. Мээлер сарып калды уруп кетишке. Эплеп кап соп таш башкылы тосуп алдык. Ошо мага алдында алып көтөрөлү деп майлар ишкилеп, бир айдан берке өз айыл өкмөт эли жүрдү. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков Базар Коргон районунун жер көчкү жүргөн Көк Алма айылына барды. Бактыга жараша табият кырсыгынан улам жабыркагандар жок. ӨКМ түнү менен 500 миң тургунду эвакуациялаган. Мындан сырткары премьер Ош облусунун Өзгөн районундагы Аюу жана Жалпакташ айылдарынын тургундары менен жолукту. Эртең 3-чү майда өкмөт башчы Ош шаарында калкты жана республиканын аймактарын өзгөчө кырдаалдардан коргоону камсыз кылуу маселеси боюнча селектордук жыйын өткөрөт. Өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү жыйынга онлайн режиминде видеоконференция аркылуу катышышат. Белгилей кетсек, өкмөт башчысы 3 күндөн бери республикадагы өзгөчө кырдаалдарга байланыштуу кооптуу делген аймактарды кыдырууда. Буга чейин 2 күн Ошто болсо, бүгүн Жалал Абад облусунда жүрөт. Сейил Карыбекова, Осмон Улан Садыров, Коомдук 1-канал, Жалал Абад облусу.